Жалпы кыргыз элим, мусулман бир туугандарым, сиздерден жардам сурап кайрылып жатам. Эки баланын энесимин. Балам, уулум Умар ал 30 неделя, айына күнүнө жетпей төрөлүп калгандыгы үчүн балам кичине кыйналып жатат. Учурда дары дармектерине акча жок, кыйналып жатабыз. Диагнозу баламдын ДЦП смешанный. Мен балам эми отургучакты жакшы болуп айыкканга чейин реабилитационный центрден лечение алышым керек экен. Аллах ыраазычылыгы үчүн жардам кылыңыздар. Эч кимден жардам ала албаймын, сиздерге кайрылып жатамын. Кайдыгер карабаган элдеримден жардам сураймын. Балам лечение алып, жакшы невропатологдо учетто туруп лечение алсак, отуруп, жок дегенде бир нерсени кармап калат деп айтып жатышат врачтар. Жардам кылыңыздар колдон келсе, колдон келишинче.